بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللطيف المنان الكريم الرحيم الرحمن، والصلاة والسلام على أفضل رسله نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان، أما بعد. Аллах Таала шексиз мактоолор болсун, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жана сахабаларга Аллахтын рахматы жана саламы болсун. فإن الصيام له فضائل كثيرة وردت بها الآثار وتواردت بها الأخبار. Орозонун фазилети тууралуу аябай көп аяттар жана хадистер келген. Аллах субханаху ва таала Курани Каримде айтат: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Эй, иман келтиргендер, орозо тутуу силерге фарз кылынды, силерге чейинки үммөттөргө фарз кылынгандай, балким такоо болушуңар үчүн деди. ولولا أنه عبادة عظيمة لا غنى للخلق عن التعبد بها لله وعما يترتب عليها من الثواب ما فرضه الله على جميع الأمم. Аллах субханаху ва таала сиз менен бизге аябай чоң бир ибадатты өкүм кылды. Мындан бизге чейинки үммөттөргө да ушул нерсе өкүм берилген эле. Яни Аллах субханаху ва таала фарз кылган, баардык үммөттөргө фарз кылган өкүм бизге чейинкилерге дагы бул орозо экен да, субханаллах. Анын фазилети тууралуу Абу Хурайра радияллаху анху риваят кылган хадисте келет. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. رواه البخاري. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, Аллах Таала айтты дейт. Адам баласынын кылган баардык амалдары өзү үчүн дейт. Орозодон башка. А бирок орозону келгенде Аллах субханаху ва таала айтып атат, орозонун сооп сыйлыгын мен өзүм беремин деп атат да, субханаллах. Башка бир риваятта болсо, кече дагы бул хадисибизди айттык, ар бир жакшы амалдар 10 эсеге көбөйтүлө турган болсо, 10 эседен 70 эсеге чейин. Аллах субханаху ва таала болсо, ошол орозо туткандын сообуну өзүм беремин деп атат да. Яни бул Аллах субханаху ва тааланын жоопкерчилигинде. Эмнеге десе, себеби адам, орозо туткан адам жегенини, ичкенин, нафсинин каалоолорун тыйды, кошунасы үчүн эмес, атасы үчүн эмес, ким үчүн? Аллахтын ыраазычылыгы үчүн ошол каалоолордон кечти дейт. Орозо туткан адамда эмне болот десе, орозо туткан адамда караңыздар, ثم إن الصيام فيه صبر على ألم الجوع. Орозо туткан адамда эң биринчи кыйнала турган нерсе бул ашказанындагы болгон ачкачылыктын кыйынчылыгы экен да. Курсакта эч нерсе жок болсо, сразу ой келет да, курсак бошоп калыптыр го, эч нерсе жок экен го деп. Экинчиси والعطش, чаңкоо. Адам көп суу ичип жүргөндөр билет, көп тердегендер чаңкайт же көп иштеген болсоңуз, орозодо чаңкайсыз да, бул дагы бир кыйынчылык да. Орозо жеңил болуш керек эмес экен да. Орозодо кичине кыйынчылык болсо, анан сообу көбүрөөк, анан рахат болот экен да. Жана ошол нерсеге сабыр кылуу бул Аллах Таалага итаат кылуу болуп саналат экен да. Мисалы, сиз орозосуз, чаңкадыңыз, ичпейсиз, курсак ачты, жебейсиз. Эмнеге? Аллахтын ыраазычылыгы үчүн мен орозо кармадым. Ошол нерседен, Аллах Тааладан коркуп, Аллах Таала орозо карма деди, ошого итаат кылып, мен эмне кылдым? Орозо кармадым да. وصبر على معصية الله سبحانه وتعالى. Дагы бир нерсе, Аллах субханаху ва таалага күнөөкөр болуп койбоюн деп биз орозону бузбайт экенбиз да. Караңыз. Ушулардын баардыгы эмне болуп келип чогулуп туруп сабырдын сыфаттарына кирип кетет экен да. Яни сиз орозосуз, жейин десеңиз жей албайсыз, эмнеге? Сабыр кыласыз. Чаңкадыңыз, суу ичейин десеңиз иче албайсыз, сабыр. Күнөө кылып коеюн деп атасыз, сабыр кыласыз. Көзүңүздү сактайсыз, кулагыңызды, тилиңизди жаман нерседен сактайсыз. Ушул күнөөлөрдөн сактанасыз. Булардын баардыгына сабыр кылып, тишти тишке коюп, эртең менен кечке орозонун акырына чейин жеткиресиз. Эми Аллах субханаху ва тааланын ушул жерде аяты бар: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Сабыр кылуучуларга Аллах Тааланын бере турган сыйлыгы чексиз деген да. بغير حساب дегени эсепсиз. Намаз окусаңыз 27 сооп, садака кылсаң 10 сооп, бирок сабыр кылуучуларга келгенде Аллах субханаху ва таала эмне деп атат? Эсепсиз сыйлыгын беремин деп атат. ومن فضائل الصيام, жана ошондой эле орозонун дагы бир фазилеттеринен бири: أن خلوف فم الصائم أطيب عند الله من رائحة المسك. Орозо кармаган адамдын оозунан чыккан жыт бул Аллах субханаху ва тааланын астында жагымдуу атырдан дагы жыттуураак болуп саналат экен да. ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Бул сөзүбүздү сахих риваятта да келген хадистер менен далилдеп бекемдейбиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك. Менин жаным анын колунда болгон затка касам, дейт пайгамбарыбыз, орозо туткан адамдын оозунан чыккан жыттын жыпар жыттуулугу бул атырдан дагы жыттуураак деген айтылган сөз бар, хадис. والخلوف هي الرائحة الكريهة التي تنبعث من المعدة. Эми хулуф деген не деген? Орозо туткан адамдын оозунан чыккан жыпар жыт кандай болот десе, ал адамдын ачкачылыктан болгондо курсакта эч нерсе жок болгон, ошол ачкачылыктан чыккан жыт экен да. Баягы тиштеги жыт эмес же болбосо тилдеги жыт эмес ол, туугандар. Ал жыт курсактан чыгат, курсакта эч нерсе калбай калгандагы чыккан жыт экен да. Ашказан бош болуп калганда гана чыга турган нерсе экен. Ушул жыт Аллах субханала таалага махбуб экен да. Себеби ал неге ушунчалык Аллах таалага жагымдуу десе, ал жыт эмнеден пайда болуп атат десе, Аллах таалага итаат кылгандыктан пайда болуп атат экен да. Дагы бир орозонун дагы бир фазилеттеринен: орозо туткан адамдын Аллах субханаху ва таала күнөөлөрүнө, ката кемчиликтеринин баардыгын кечирет. Аллах таала, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Кайсы адам Рамазан айында орозо кылмай турган болсо, ыйман менен соопту үмүт кылып, Аллах субханаху ва таала келерки баардык күнөөлөрүн кечирет деди. والمراد بالتكفير هنا تكفير الصغائر. Эми карап көрө турган болсок, хадисте күнөөлөр дегенден максат сагыйра күнөөлөр, кичине күнөөлөрдү Аллах таала кечирет экен да. Күнөөлөр эки түрдүү болот, билебиз, кабира күнөө жана сагыйра, чоң күнөө, кичине күнөө болуп бөлүнөт. Кичине күнөөлөр кайсы амалдар сенен жуулуп кетет? Беш маал намаз баамдатты окудуңуз, пешинге чейинки ортодо күнөөлөр кечирди. Жума окудуңуз, кийинки жумага чейинки күнөөлөр кечирди. Рамазандан Рамазанга чейинки болгон күнөөлөр, майда күнөөлөр бар го, майда күнөөлөр кечирилет. А бирок кабира күнөө үчүн тооба шарт деген да. وأما الكبائر فلا بد فيه من توبة. Кабира күнөө үчүн адам баласы тооба кылыш керек. Намаз окуп, эки рекет намаз окуп, тооба кылып: «Эй Аллах, ушул чоң күнөөнү кылганмын, бирөөнүн акысын жегенмин, урганмын, сөккөнмүн, алдаганмын», булардын баардыгы кабира күнөө кирип кетет. Ошол учурда адам баласы хаккыны халал кылып, бир мусулманды алдап жеген болсо, Аллах таала менен ортодо күнөө болгон болсо, мисалы, арак ичип койду дейли же болбосо дагы башка нерселерде Алла менен болгон ортодо мамилелер болду, намаз окубай жүрдү эле, ошолордун баардыгы тооба кылып туруп, калган кийинки жашоосунда ал нерселерди кылбаштыкка тооба кылыш керек экен да. Бул кабира күнөөнүн шарты ушундай экен. Кабира күнөө намаз окуса эле кечирилип калбайт экен да. Кичине күнөөлөр намаз окусаңыз, садака ихсан кылсаңыз, кечирилет. Дагы бир орозонун фазилеттеринен бири: عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان. Орозонун дагы бир фазилети, бул Рамазан айында орозо тутуучуларга гана белгилүү фазилет экен да, субханаллах. Пайгамбарыбыз айтат: жаннатта бир дарбаза бар дейт, анын аты Райян деп коет экен. Райян деген дарбаза. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Ал дарбазадан кыямат күнү орозо тутуучулар гана кирет экен. لا يدخل منه أحد غيرهم. Алардан башка эч ким кирбейт. يقال: أين الصائمون؟ Ошол дарбазада чакырылат дейт, кайсы жакта орозо кармагандар, каякта орозо кармагандар деп чакырылат дейт. فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم. Анан Рамазан айында орозо кармагандар ордунан турат дагы, алар ошол Райян деген дарбазадан жаннатка кирип кетишет. Орозо кармагандар ал жерден кире албайт экен. Бир адам орозо кармабадыбы, ал жака билет жок, ал адамга кайта бериш керек ал жака. فإذا دخلوا أغلق فلا يدخل منه أحد. Качан орозо туткандар дарбазага кирип кеттиби, болду, эшик жабылат дагы, калгандар калып кете берет, орозо тутпагандарчы. Ошон үчүн Аллах субханала тааладан Рамазан айында орозо кармап атабыз, ушуна бир ыйман ихтисап деген ушул нерсе экен да. Аллах тааланын итаат кылсам, Аллах таала мага бере турган белектерини берсин деп ниет менен орозо кармайт экенбиз да. Мен орозо кармасам, Аллах таала мага жаннатта Райян дарбазасынан кириштикке Аллах насип кылат экен деп ниет кылат экенбиз, дуа кылат экенбиз. Анан акыркы фазилет кандай? ومن فضائله أن الصيام جنة. Орозонун фазилеттеринин бири, бул орозо адамды сактоочу экен да. Эки түрдүү сактайт. Биринчиси, кайсы адам орозо тутса, ал адам Кайсы нерседен сактайт? Адамды күнөөдөн, сөгүп сагынуудан, урушуп талашуудан, бекер сөздөрдөн, керексиз сөздөрдөн сактайт экен, эгер орозосуна амал кылса. Эгер жөн эле ачка, эртең менен кечке ачка жүрүп койсо, ал эмес, орозонун талаптарын аткарса. Орозодо айттык го, баягы адам сөгүнбеш керек, бирөө менен урушпаш керек, талашпаш керек дедик. Ушул нерседен өзүн тыйса, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жакшы бир маслахаты бар, кеңеши бар. فَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُثْ. Качан бир адам орозо кармай турган болсо, сөгүнбөсүн. وَلَا يَصْخَبْ. Кыйкырбасын. فَإِنْ سَابَّهُ أَحَدٌ. Эгер бир адам сиз менен сөгүшүп кете турган болсо же урушуп кете турган болсо, анда эмне кылыш керек десе, теңме тең айтыш деген жок, ондон да үстүн келип, ондон зор чырайлуу сөгүнүштөрдү айт деген жок, балким эмне деп айтыш керек? إني امرؤ صائم. Мен орозо кармаган бир пендемин деп айтып коюш керек экен да. Мындайча айтканда, мен орозомун, таксыр, кеп урушпай кое берели деп айтыш керек экен да Рамазан айында. Экинчиси: وفيه إرشاد للإنسان بألا يقابل الإساءة بمثلها. Эми мындайча айтканда, сизге бирөө сөгүнүп сагынып атса, сиздин дагы ошого окшоп сөгүнүп сагыштын кереги жок экен да. Мисалы, сизге ит үрүп атса, сиз да итке карап ау дебейсиз го, субханалла, туурабы? Ал ит үрүй берет, сиз өзүңүз ишиңизди кылып кете бересиз да. Кудум ошондой, бир адам сиз менен жагалашып, тартышам, урушам, талашам десе, кой, таксыр, биз орозобуз деп коет экенсиз. Болду, ошол жерде баягы адамдын шайтаны да качып кетип калат да. Шайтан эмне, күбөлөш керек да, буяктан ham күбөлөйт, буяктан ham уруштурса, анан шайтан ошол жерде маса кылат экен да, субханалла. وَالصِّيَامُ أَيْضًا جُنَّةٌ وَوِقَايَةٌ مِنَ النَّارِ. Экинчи пайдасы: орозо бул адамды тозок отунан сактай турган бир чоң амал. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: قال ربنا عز وجل: الصيام جنة يستجن بها العبد من النار. Орозо бул сактоочу, орозону туткан адамды кыямат күнү тозок отунан орозосу эмне кылат экен? Сактап калат экен тозок отунан кириштигинен. Ошондуктан акыркы сөзүбүздү бүтүрөбүз. Орозо туткан адам эки учурда гана сүйүнөт экен да, субханалла. Эки учурда. Биринчиси бул عند فطره بتمام صومه. Баягы адам, орозо туткан адам сүйүнөт качан? Ооз ачар болгон учурда сүйүнөт экен да. Неге? Себеби бул адам эртең менден баштап кечке чейин эч нерсе жебеди. Аллахтын ыраазычылыгын тутту эле, ошону жеткизди кечке чейин. Мен Аллахтын айтканын акырына чейин жеткиздим, ибадатым толук болду деп туруп сүйүнөт экен да. فعندما يأتي الصائم إلى مائدة الإفطار فرحا مستبشرا بأن الله تعالى من عليه بإكمال صيام هذا اليوم فهو يفرح بذلك. Адам баласы ошол тамак аш келгенде, алдында караса суу турат, курма, эми жей турган нерсенин баардыгы бар, субханалла. Ошону көрүп, Аллах субхана неаматтары бар. Аллах таала бул адамга эртең менен кечки орозосун бузбастан ошол убакытка чейин жеткирген Аллах мүмкүнчүлүк берди. Ошол үчүн ибадатым толук болду деп адам баласы сүйүнөт экен. Бул дүйнөдөгү сүйүнүч. Ал эми экинчи сүйүнө турган орун кайсы жерде? Бул адам экинчи оруну бул кыямат күнү экен да. Өз Раббисине жолуккан учурда бет жарык. Неге? Аллах тааланын айткан өкүмүн кылган бул адам. Мисалы, шерменде болуп калайын деп бир адам бирөөнүн айтканын кылат, анан эртеси келсе, айткандай, мына сиз айткандай кылдым деп көрсөтө алат. Эгерде айткан ишин кыла албасаңыз, уят болуп, бетиңиз кызарып, жерди карап тура бересиз, жерди тебипчи. Ошондой болуп калбайт да бул адам кыямат күнү. Аллах таала: «Эй, паланчы, орозо кармадыңбы?» — десе, бир жерди карап, бир Аллах тааланы карап турбайт бул адам. Аллах тааланын айтканын кылдым деп туруп, ошол жерде айткан учур Аллах субханаху таала бунун сооп таразасына Аллах таала орозонун сообун алып келип кошкондо сүйүнөт экен да. Мына сенин бул дүйнөдө туткан орозоңдун сообу мына ушул жерден сага келди депчи. Ошондуктан, урматтуу жамаат, орозону тутуш оңой эле дейт го. Башында 10 күн, акырында 10 күн, акырында 10 күн тутсаңыз, орозону туткан болуп эсептелинесиз да. Мунун эч бир кыйынчылыгы жок экен да. Болгон 12 саат кичине ачкачылык болот. 11 ай жедикпи, эми бир ай курсагыбызды кичине дамалтырып турсак, иншалла, курсак ham кичине даярданат экен кийинки 11 айга жей беришке сизгечи. Канча таш алып келсеңиз ham чайнап беришке даярданат курсак дагы. Ошого иншалла курсактар азыр дамалып атат. Ошону иншалла ифтарда дагы, эртең менен дагы кичине кичинеден жеп, курсакта немени, тамакты тартипке коюшубуз керек экен да. Аллах субханаху ва таала баардыгыбызга айтылган аят, хадистерге амал кылганга мүмкүнчүлүк берсин. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك برحمتك.